Аскеров Азамат, 18-чи Туратбеков Ислам жана башкы калыс Никита Афиногенов бар. Алсак, бул экинчи дал ушул эл аралык беттештен кандай жыйынтык чыгарат? Она показала, да, свою способность того, чтобы противостоять, да, сильнейшим. Катар сандагы Айдар Сулайманбеков кошулган экен. Бул арада и Жапония курама, Жапониянын капитаны айтып. Рисунок нашей команды совершенно выглядит другим образом. Вот момент хороший, надо забивать. Ай, как же не. Очень хотелось бы, чтобы его прогресс не остановился, а он стал лучшим. Вот забивать надо, наконец-то 1-0. Есть гол, да. Кто это? 10-й номер. Мухаммад Аскарбеков. Көпчүлүктү күттүргөн голду жаратып отурат. Эч ким жок эле, бош жана бул, ой, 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 бул жерден Чоробек уулу. Какая ошибка, может дорого нам обойтись. Надо ложиться, да, действительно, под удар там. Мамат Касымов азыр топту жоготуп алды. Жапония чабуулда, азырден автогол дагы кирип кете жаздады. Чоробек. Кыргызстана впереди матче. Ох, вот здесь тоже момент был очень такой опасный. Все-таки прижали наших к воротам. Нельзя пропускать. Здесь будет гол. Да, 1-1 сравнивать сборная Япония. Наиграла на этот гол. Довольно-таки часто она угрожала воротам. Когда-то должно было количество перерасти в качество. Да, то есть, когда ты 15 моментов. Алдыга чыгарып берилген топ жана сокку, бул жерде Алимовдун. Максата Алимова и у Данияра Талайбекова. Ну а в конце первого тайма очень уж на одного и того же игрока сначала один игрок, потом второй. Но атака белых продолжается. Удар! Ох, какой опасный он получился. Более организованная она выглядит. Вот момент, да. И хорошо, что Улан команды Японии очень много раздает. О, какой удар! Очень сложно было. Ну, пояснить. Көрөрмандарды өз, ой, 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 кандай гана ыйгарып коюшу толук мүмкүн. Жапония оюнчулары топ менен жана гол! Алтынчы катар Кулов каякта эле? Эч ким бул оюнчуга кайтарган эмес дагы. Жыйынтыгында Чоробек уулу дагы бул соккуга. Кайрадан жапон оюнчулары, ой, ой, чабуулда жана жакынкы бурчка сок. Аманбаев жана бул жерден Алимов жана гол жаралбай калды. Бул абал кийинки соккусу тааны эмес болуп калды. Мына ушинтип эсеп сандары 1-2, Жапония өлкөсү бул. Командами, какой сегодня предстала сборная Японии. Очень достойный, очень хороший соперник.